Орус драм театр боюнча мен кыскача эле айтып кетейин. Bundan bir 4-5 жыл мурда абдан чоң ызычуу болгон. Иш козголуп туруп, бывший гендиректору деген соттолуп, бирок азыр немеде жүрөт да, на свободе жүрөт. Бир айда деген 7-8 кафеден $2000 $10.000 чейин арендасын чогултуп, ошондо бир айда буну бюджетке чүрбөй, чөнтөгүнө $50.000 чүргөн гендиректор деген азыр на свободе жүрөт да. И ошону вы мне здесь не указываете. Бул кандайча? Что еще мимо бюджета проходит? Гостиница Семетейдин астындагы кафенин бекерип кетип атабы, же бирөөнүн чөнтөгүнө кетип атабы. Где данные? Мына цирк боюнча эле айтып кетейин да, биякта жазып атасыңар. Кыргызский госцирк имени Зибаевой деп. Канча 115 000 деп берип атырсыздар, 115 000 сом бир жылда берилет экен, кафе, рестораны деп. И вот мне пишут родители. Вот такое обращение у меня сейчас на руках, я в Генеральную прокуратуру буду отправлять. Курсы циркового искусства ачылса, ошонун деген цирктин директорлору, администраторлору аны жаптырып туруп, балдарды сыртка чыгарып туруп, азыр деген кафе, ресторанга чыгабыз дейт. Мы дожили, да? У нас мало в Кыргызстане кафе и ресторанов. Вместо того, чтобы открывать эти курсы, вместо того, чтобы детей там как бы развивать, мы будем по ресторанам их что ли водить или по ночным клубам и дискотекам? Уятты, ушундай нерселер көз алдыңарда мындай карай турган, а потом да элементарно, просто по цифрам пройтись. Вот я говорю, только по одному цирку мимо кассы проходит как минимум $50 000. Где они оприходованы в бюджет? Один гендиректор был осужден, он сейчас на свободе. 7 жылга кесилген киши жыргап жүрөт.